Өткөн жумада 10 чоң кар салып бердим. Бүгүн 21-январь 2026 жыл. Атамбаевдин жеңиш министринен алып бердим. Өткөндө билесиңер, чыкпады беле. Ошо Атамбаевдин министринен алып бердим. Андан тышкары 60 000 доллар алып бердим. Андан тышкары көптөгөн миллиондогон сомдор алып бердим. Далилдери аркаман эле WhatsApp'тан акча кожоюндорунан ыраазы болуп атканын угасыңар. Демек, кимде ким алдап тийсе, жылдап ала албай жүрсө, каршылана албай, түнкү уйкудан ойгонуп, сарсанаа болуп чыкса, таң атпай уктай албай, мен силерди врач сыяктуу айыктырам. Андыктан мага заказ бергиле. WhatsApp'ым 0509 38 37 36. Тез, эффективдүү натыйжа алып берем. Ал эми өткөн жумада ошол 10 чоң карыз алып бергендин жана жеңиш министри баш кылып баарынан акчаны кайтарып бергендин далилдери мына, окуп койгула, окуп койгула. Ал болсо өзү чыккан жок мага связька, бирок тиги буга чыгып атыптыр связькачы, алдырды, бүтүрдү депчи. Анан бүтүрүп беребиз деп атат чогуу. В общем, бир видео менен экөөнү тең жайлап турмун да. Тигинисин да, министрди да, кеңешчисин да. Хорошо, алып таштайм. Нурлан байке, эки видеоңуз менен аябай сонун видеолорду жасаптырсыз. Сразу мындай киши көргөндө, биринчи башталганда эле цеплять этет экен да анан. Нурлан байке, жакшысызбы? Рахмат, сиздин видеоңуз эффект берди. Февралда берем деп жазып атат, ошо февралга чейин пауза кылып туралычы, пожалуйста. Хорошо, манатка, ладно, пауза кылып турам, өчүрүп турайын да анда. Бербесе карачы, адам 60 000 доллар эффект кылып бериптирмин мында 2 күндө эле. Хорошо. Нурлан байке, кандайсыз, жакшысызбы? Биз 100 000ди алдык, мына сизге калган остаток 10 000ди салдык. Эми видеосуну алып койсоңуз боло берет, алар күтүшүп жатат видеону алдыргыла деп. Сизге чоң рахмат. Значит, менин видеом эффект берип, тиги качып аткан аял бериптир да акчаңарды? Ооба, байке, сиздин видеоңуз аябай жакшы эффект берди. Сизге чоң рахмат. Алдык, бир жылга жакын болуп калган болчу ала албай жүргөнүбүзгө. Рахмат сизге. Көрдүңбү, бир жыл ала албай жүргөндөрдү мен бир видео менен алып бердим. Все, өчүрөм. Нурлан байке, кандайсыз? Мен Айжан, Италиядан. Нурлан байке, тиги видеону өчүрүп турасызбы? Бир ай срок беришти, бир ай, 20сына чейин деп, 20-февралга чейин деп. Значит, видео чыкканына 2-3 эле саат болгон да. Тиги койбогам деген койчуман дүрөп жүгүрүп калыптыр да, анда төлөп берем деп жанталашып калыптыр да менин видеомон соң. Хорошо, гарант болсо, азыр алып таштайм. Значит, менин видеомо эффект болуптур да. Нурлан байке, чоң рахмат, эффект болду. Буюрса, акчаны эртең алган атабыз. Сизге чоң рахмат, видеолорду өчүрүп сала бериңиз. Акчаны толук төлөп берди. Нурлан байке, сизге чоң рахмат. Видеону өчүрүп салсаңыз. Кечээ кылып берем дейт акчаны. Көрдүңбү, сени тоотпой атканым. Менин видеом, значит, бир күндө эле эффект бериптир да. Ооба, байке, эффект берди. Бүгүн которуп берди тыйынын, анча мынча тыйынын кечтик. Байке, сизге дагы чоң рахмат, алып салыңыз, суранып атышат. Менин видеом эффект берип, суранып калыптыр да, сурантып салышыптыр да мошенниктерди. Ооба, байке. Все, байке, бир күн боло электе эле алдым, чоң рахмат. Жакшы, видеом бир күндө алып бериптир да акчаңды, ала албай жүргөн акчаңды. Хорошо, өчүрүп коем.